Умсунай апанын бала бакчасы. Биздин уя жылуу эле, кең эле. Бүт турпаты хан сарайга тең эле. Терезелер күлүп турчу шаңкайып. Көк эшиги бүт ааламга жол салып. Кучак жайып, кимге болсун ачылчу, чай ичип кет деп ар кимди чакырчу. Одур бодур дубалдары атамдан балдарымды үшүтпө деп бата алган. Апам аны жаз күз дебей акилеп аңкып турчу тазалык бир касиет. Устундары чала була сүрүлгөн, шыбы бизге төбөбүздөн үңүлгөн. Кар жамгырдан калкалаймын деп турчу. Атабыздын ак эмгегин кеп кылчу. Полу билбейм, бизге кантип чыдачу. Апам аны күндө жууп сылачу. Ала кийиз шырдактары түтпөгөн, алышканга бизден чыккан күч менен. Онубуз тең уч кучакты уядан оту өчпөй дайым түтүн булаган ошол тамды кимдин кармап турганын атабыздан айрылганда туйганмын. Инибиз да азгырылып шаарга, кайсы бир күн тарс жабылып каалга. Карасак да апабызды талашып, кароосу жок калган үйгө жан ачып. Коломтосу өчпөгөнүн билгизип, көрдүк ага киши дагы киргизип. Бирок бизге жылуулугу жетпеди. Түнөп кеткин, үйүңөр кең дешпеди. Улам сууп, улам бизден алыстап, унчукпаган үйгө айланды табышмак. Биз айылга барсак кирбей шарт этип, дарбазага жетпей сезим жалп өчүп. Апабыз да карап-карап секиден кайтчу дешип уктум талай кишиден. Чарчагандай карагандан жөн эле акыретке калды ошол төбөдө. Каалап анын рухунун келишин, бир жагынан айыл үчүн, эл үчүн эски тамды бузуп туруп бир күнү бала бакча куруп салдым үлгүлүү. Апабызга куран окуп ар жайда барган кезде жолугабыз балдарга. Тосуп чыкса мотурайган 100 бала, апам күлүп карагансыйт түз мага. Биздин уя жылуу болду, кең болду. Эмин акта хан сарайга тең болду. Чындыкка чымылдап чуркап жүргөн ас, чырылдап сага күйгөн ас. Коркушка менен баардыгы, о чындык, сени сүйгөн ас. Карманып алып бетине, бөлүнө калып экиге. Кагышкан элде сени эмес, издешет пайда өзүнө. Миң түрдүү жалган чубуруп, чындыкпыз дешип кубулуп, келишет сенден 100 эсе жүрөккө жакын туюлуп. О чындык, кандай ачуусуң, өзгө да жаттай катуусуң. Жалданып турат арстандар, бүлөгөн айга азуусуң. Жаралуу жапан дүйнөдө сен жалгыз, жалган миң беле. Жашайсың эркин уча албай, жаткансып чыкпас түрмөдө, чымылдап чуркап жүргөн аз, чыркырап сага күйгөн аз. Коркушкан менен баардыгы, о чындык, сени сүйгөн аз. Из жээгине издин гүл тигишип жүрүптүр кумурскалар. Кимдики деп сурадым алардан мен. Бир ооздон «Дыйкандыкы» дешти мага. Кар калп каргалар каркылдашты, башкарманыкы экенин далилдешти. «Бригадирдики» чымчыктар чыркылдашты, чыйпылдаган чычкандар «Милиционердики» деп жатышты. Сагызган талдан талга, бутактан бутактарга учуп конуп, «Билбейм, билбейм» дегенден башканы айтпайт. Кечти күтүп, ай жылдыздан сурасам, «Өлүп калган дыйкандыкы» дешти алар. Анан аста жылып кирип кетти алар. Кең талаада атамдын изи жатты, эңкейип өптүм аны. Тушоо кесүү. Күн күлүп, кубанып, бажырайып карап турду төбөбүздөн. Дүмбүл балдар, сүт балдар, ок балдар, дүрмөттөгү дүр эттик үркүп учкан карагайдан. Көөдөнүбүз аба жарып, таманыбыз ташты тилип, чымылдап чуркап, жүрөктө кан тызылдайт бизден ылдам. Көзгө илинбей жер бутта чимирилди жан булагым. Тушоосун кесип бер деп, колунан кармап турдуң топ аялдын ортосунда бир инимди. Биринчи жеткен агам, кечирип кой, тушоосун кесе алган жок. Тушоону кести парторгдун баласы, арттан барган. Агамдын бычакка сунган колу кайырчынын колундай көрүндү. Күн күйдү, аба күйдү, жер күйдү, уялгандан баары күйдү. Аялдар уялган жок. Жүрөгүм күйүп, мен четте карап турдум. Биринчи ирет көрүп, кошомат коштоп алган бийлик кандай чуркаарын, баардыгын сатып алган байлык кандай чуркаарын. Парторг деген сөзгө кыжырым кайнап, аяп турдум наристенин эң алгачкы кадамын. Байгени бөлүп киришти, кол булгабай кетип калдык. Байкем экөөбүз ызаланып, капаланып келсек үйгө, апабыз шымыбыздын жыртыгына жамаачы салып олтуруптур. Сагындым жыртык шымым. Апам карындашым Нуржандан кат жаздырат, балам деп. Кандай окуп жүрөсүң? Биз жатабыз аман деп. Бөбөктөрүң чоңоюп, кол араага жарады. А биз карып калсак да, үйгө жатпай калалы. Тырмалаңдап колхоздун ишин кылган болобуз. Эртели кеч олтуруп, силерди ойлоп коебуз. Балам, деги курсагың ачкан жокпу, токсуңбу? Тыйын тыпыр жагынан кысталышкан жоксуңбу? Көптөн бери түшүмө кирчүү болдуң, каралдым. Барып келип үйүнө жүрөсүңбү агаңдын? Гүлжандан кат кечикти. Улуу байке жеңеңдер алып келип балдарын учурашып кетишти. Баса балам, уюбуз түндө музоо тууптур. Атаң чыкса, эшикке жаңы эмизип туруптур. Ырас болду, каралдым. Сүзмө куюп беремин. Агат кантип бүтөөрүн болсо жатка билемин. Болуптур, дейт кулунум. Кыштак тегиз жатыптыр. Атаң менен апаңды унутпай кат жазып тур. Ортосунан бүктөлгөн ушул каттар топ барак. Момпо салган апамдын кемсели эле жыттанат. Көркөм окуган О Шакир.